АКШ Кыргызстандагы консулу Алиса Бип айым жана котормочу Турат Макенбаев мырзабыз. Саламатсыздарбы? Кош келиңиз биздин студиябызга. Саламатсыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Өтүңүздөр. Америка Кошмо Штаттары буга чейин Кыргызстандын жарандары үчүн иммиграциялык визаларга чектөөлөрдү киргизген. Мына ушул жаатта биз маек куруу үчүн атайын меймандарды чакырып койгонбуз. Кош келиңиздер биздин студиябызга. Алгач эле ушул Кыргызстандын жарандары үчүн киргизилген чектөөлөрдүн себептери боюнча маалымат берип кетсеңиз. As Ambassador Liu has stated in many media releases, the main reason for visa restrictions on citizens of the Kyrgyz Republic is the lack of a secure electronic biometric passport. Буга чейин биздин элчибиз Дональд Лу мырза берген интервьюларында айтып кеткендей, бул чектөөлөрдүн негизги себеби бул Кыргызстанда коопсуз электрондук биометрикалык паспорттун жоктугу. There are some other issues that we're working on, but we hope that those will be able to be resolved quickly. And we're cooperating closely with the Kyrgyz government to make progress on these issues. Мындан тышкары дагы бир канча маселелер бар. Бирок ал маселелер тез анан оңой эле чечиле турган маселелер деп ойлойбуз. И ошол маселелерди чечиш үчүн биз Кыргыз өкмөтү менен тыгыз байланышта иштешип турабыз. Мындай чектөөлөр кимге тиешелүү? Кандай эрежелер менен да? Whom these restrictions apply for? So the visa restrictions that were put by the presidential proclamation apply to people going to the United States for immigration purposes. So for family reunification, for employment immigration, and for those who won the so-called lottery, green card lottery visas. Бул чектөөлөр президентибиздин буйругу менен киргизилген. Бул буйрук прокламация деп аталат. Ошол прокламация Америкага иммиграциялык максаттар менен кеткендерге тиешелүү. Анын ичине же үй бүлөлөрү менен биригүү, же Америкадан иш таап эмгек иммиграцияга, же болбосо виза лотереяны утуп алган адамдарга колдонулат. But they don't apply to anybody traveling to the US for other purposes, for short-term trips like tourism, business, to study or to participate in exchanges. The process for getting short-term visas has not changed. Бирок Америкага башка максаттар менен, мисалы, мындай кыска мөөнөткө туризм болобу, же бизнес болобу, же окууга, же тажрыйба алмашуу программалары менен барып келгендерге бул чектөөлөр тиешеси жок. Анан ошо визаларга тапшырган эрежеси, тартиби өзгөргөн жок. Рахмат. Демек, ушул таптан баштап иммиграциялык визалар толук берилбейби, же айрым адамдар аны ала алышабы? So for immigration visas, there are a number of exceptions and waivers that may be available to applicants. Ооба, иммигранттык визага тапшырганга бир канча өзгөчө кырдаалдар жана ушу чектөөлөрдөн бошотуу тартиптер каралган. So the consuls will need to make a decision on a waiver, and that will be based on 3 criteria that an applicant would need to meet. Ошондуктан консул ошо виза берердин чечимин кабыл алганда ошо талапкерлерди 3 критерий боюнча карап чыгат. First, they would need to show that there's a US national interest in giving them a visa, which usually means that they would have a close US family member. Биринчиси бул талапкерге виза берүү Американын өзүнүн кызыкчылыгына дал келет. Ошону такташ керек. Же болбосо ошо талапкердин Америкада кандайдыр бир жакын туугандары бар экен. Second, we would need to confirm that they don't pose a national security threat to the United States. Экинчиси, биз ошо виза ала турган адам Американын мындай улуттук же коомдук коопсуздугуна эч кандай мындай коркунуч туудурбай турган адам экенин далилдешибиз керек.
And third, we would need to show that denial of the visa would cause extreme hardship to the applicant. Үчүнчүсү, эгерде бул адамга виза берилбей турганда, анда ошол адам кандайдыр бир ашыкча кыйынчылыктарга душар болоорун такташыбыз керек. And so anyone who has an appointment scheduled for an interview after February 21st is still welcome to come in for an interview. And at that time, they would present their information to the consul who would make a decision on these criteria. Ошон үчүн ошо визаны талап кылган адамдар ошолордун ушу консул менен маеки интервью деп коебуз. Февралдын 21-инен кийин туш келип калса, анда баары бир келе берсе болот. Анан ошо болгон далилдерди, ошол туура келген далилдерди консулга көрсөтүп, далилдеп бериш керек. Жакшы. Мына грин картты толтуруп 2020-жылы мындай ниет кылып утуп алсам дегендердин тагдыры кандай болот анда? So the rules for the lottery have not changed. The Kyrgyz Republic is still included in the visa lottery, and Kyrgyz citizens can participate and have the same chance of winning as they always have. For those who applied for lottery 2021, the winners will be selected in May as usual. Виза лотереянын эрежелери өзгөрүлгөн жок. Кыргызстан дагы эле ага катыша берет. Ошон үчүн эңки жылкыга деле тапшыра берсе болот. Анан адаттагыдай эле утуучулар май айында аныкталат. Быйылкы жыл боюнча деле ошондой. How about those who have already applied and won the 2020 visas? So they are included in the visa restrictions. They're welcome to come in for their interviews, and at that time, if they're qualified, we would need to look at whether they could receive a waiver based on the criteria. Виза лотереяны утуп алган адамдар ушу чектөөлөргө туш келип калып атат. Ошон үчүн алар келе берсе болот. Анан консул жанакы критерийлерге карап туруп, балким виза берип калышы да мүмкүн. That will be up to the applicant to choose whether to come in and try their luck. Анан ушу талапкер өзү чечиш керек. Ал өзү билиш керек да, ошо визалардын чектөөлөрдөн бошотууга туура келеби, келбейби деп. Үй бүлөлөрдү бириктирүү максатында бул жакта жубай же ал жакта жолдошу деген сыяктуу кандай каралган? Yes, family reunification visas, family immigration visas are included in the visa restrictions, but many people who have a close family member, either a citizen or a lawful permanent resident in the United States, will be able to qualify for a waiver. Ооба, үй бүлөлөр менен биригүү максатында бара турандар тилекке каршы ушу чектөөлөргө туш келип калып атат. Бирок эгерде ким бирөөнүн Американын жараны же Америкада мыйзамдуу түрдө жашап иштеп жүргөн адам жакын туугандар болсо, алар ушул чектөөлөрдөн бошотууга туш келип калышы мүмкүн. Рахмат. Буга чейин ушул кыргызстандыктарга визалар ушул кайсы себептерден улам берилбей келген? Статистика жүргүзөсүздөр да өзүңүздөр. The visa refusal rate was pretty high in Kyrgyzstan anyway, even before the visa ban. Do you have any statistics and why? Okay. Today, I mostly want to focus on the visa restrictions so that people understand how this will affect them. But again, anybody traveling for short-term visas to the United States for tourism or to visit family or for another reason, the process has not changed. And in fact, we encourage people, if you're thinking of traveling this summer, to make an appointment now. We get very busy in the summer, and now is a great time to come in and have a visa interview. Мен бүгүн ушу жаңы киргизген виза чектөөлөр жөнүндө сөз кылгым келет. Анан кайрадан эле, эгерде Америкага мындай кыска мөөнөткө башка маселелер, башка максаттар менен бара турган болсо, биз аларды визага тапшырып аракет кылганга чакырабыз. Анан ага кошумча көпкө күттүрбөй, анткени жайкы сезон аябай мындай кызуу болот да. Ага күттүрбөй тезирээк келип арызын тапшыра берсе болот. Демек жанагындай туристтик, студенттик визалар сыяктуу. Ооба, туптура tourist students visas. Ооба. Жакшы. Бул чектөөлөр канчага чейин уланышы мүмкүн? Мындай атайын бир убакыт барбы? So Washington has said that these are temporary restrictions and that they will regularly review the progress that's being made here in Kyrgyzstan with the hope of being able to remove them soon.
ооба Вашингтон айткандай бул чектөөлөр убактылуу гана. Ошон үчүн Вашингтон ушу тармакта болгон кандайдыр бир өзгөрүүлөр, жетишкиндиктерди кез менен карап турат. Анан эгерде өзгөрүү боло турган болсо, чектөөлөр кайрадан каралышы мүмкүн. Алынышы мүмкүн. And we're working closely with both the Kyrgyz government and with the authorities in Washington to make sure that everybody understands what progress is being made. And we're all working very hard to make sure that these restrictions are removed as soon as possible. Ошон үчүн биз Кыргыз өкмөтү менен Америкада өзүбүздүн өкмөтү менен тыгыз иштешип турабыз, маалымат алмашып турабыз. Анан ошол тармактагы жетишкиндиктерди байкап турабыз. Жана ошол чектөөлөр мүмкүн болушунча тез арада алып таштаганга аракет кылып атабыз. Бул чектөөлөр ушул Америкада виза алып жашап иштеп жаткан жарандарга таасирин тийгизбейби деген да суроо туулат. Does it affect people who already have visas or live in the States? No, so anybody who currently has a visa in their passport, or of course anyone who has a green card, anyone who's living in the United States right now, these restrictions have no effect on them. Жок, эгерде кимдин колунда мыйзамдуу, жарактуу виза бар болсо, же грин картаны утуп алган болсо, же азыр Америкада мындай мыйзамдуу түрүндө жашап турган болсо, аларга бул чектөөлөрдүн эч кандай тиешеси жок. Рахмат, биздин көрүүчүлөр таң эрте ушул Америка Кошмо Штаттарынын кыргызстандык жарандары үчүн киргизген виза боюнча чектөөлөр боюнча жакшы маалыматтарды ала алышты болуш керек.